саламатсыңарбы бүгүн силер менен кайрадан тогузунчу класстын химия предметин эфир арқылы оқып үйренуіні андан ары уланталык анда эмесе бүгүнкү силерге тұрған сабақтың сабактын көңіл қойып коюп жазып алсаңар сабактын темасы көміртектің бирикмелеринин түзүлүш формулалары изомерия бул сабакта силер көмүртек атомунун түзүлүшүнүн өзгөчөлүгү менен таанышасыңар углеводороддордун гомологиялык катарын салыштырасыңар изомерлерди айырмалоого көнүгөсүңөр ошондой эле эл аралык номенклатура боюнча юпак эрежеси менен алкандарды атоого үйрөнөсүңөр анда сабактын биринчи максатында көрсөтүлгөндөй көмүртек атомунун түзүлүшүнүн өзгөчөлүгү менен таанышып алалы көмүртек мезгилдик таблицада төртүнчү топтун негизги топчосунда жайгашкан аны менен катар кремний германий сыяктуу элементтер да жайгашкандыгын билесиңер булар төртүнчү топто жайгашкандыктан Бардығының тең валенттик электрондордун саны төрткө барабар болгондуктан төрт, бар. төрт валенттүү болушат мисал катарында көмүртектикин эске салалы Қатар саны алты экинчи мезгилде тургандыктан эки энергетикалык деңгээли бар ички катмарында эки сыртында 4 бардығы алты электроны бар деп айтканбыз бул алты электрондун ичинен эң сырткы катмарындагы төрт электрон валенттик электрондор болуп саналат козголгон абалында валенттик электрондору жупсуз төрт электрон менен атомдук орбиталга жайгаштырганды үйрөнгөнбүз мына ошентип көмүртек кремний германий сыяктуу төртүнчү топтун негизги топчосундагы элементтердин баардыгы төрт валенттүү деп жыйынтык чыгарганбыз бирок германий менен кремнийден айырмаланып көмүртек атомунун өзгөчөлүгү эселенген байланыштарды түзүүгө жөндөмдүү болот мисалы карап көргүлө көмүртектин атомдору өз ара кош байланыш менен байланыша алат же кычкылтектин атомдору менен дагы кош байланышты түзө алат ошондой эле көмүртектин атому өз ара үчтүк байланыш менен байланыша алат жана азоттун атому менен дагы үчтүк байланышты түзүүгө жөндөмдүү ошондой эле эки кычкылтектин атому менен байланышкан учурда дагы кош байланыш менен байланыша алат жана күкүрттүн атому менен байланышкан учурда дагы көмүртек кош байланышты түзүүгө жөндөмдүү экен бул көмүртекке гана мүнөздүү өзгөчөлүгү болуп саналат көмүртек менен кремний мезгилдик таблицада төртүнчү топтун негизги топчосунда жайгашкан кремний элементи жансыз жаратылыштын негизин түзүүчү элемент деп эсептелсе ал эми көмүртек болсо жандуу жаратылыштын негизин түзө турган элемент катарында айтылып келет тагыраак айтсак органикалык заттардын негизин түзүүчү элемент бул көмүртек болуп саналат мына ошондуктан органикалык химия курсун окуп үйрөнүү учурунда көмүртектин бирикмелерин окуп үйрөнөбүз ал эми органикалык заттарды түзгөн учурда дагы көмүртектин атому эселенген байланыштарды түзүүгө жөндөмдүү болот мисалы карап көргүлө көмүртектин атомдору өз ара бирдик байланыш менен байланышты кош байланыш менен үчтүк байланыш менен ал эми акыркы мисалда кош байланыштан эки жерде жайгашкандыгын көрүп турасыңар анда азыр силер менен көмүртек атомунун саны төрткө барабар болгон мисалдарды карап көрөлүчү көңүл буралы Биринчи мисалда төрт көмүртектин атомын жаздық өз ара бирдик байланыш менен байланыштырат. Ал эми суу тек атомдордун саны валенттүүлүккө ылайыктап, ар кандай санда байланышты. Биринчи көмүртекти карагыла, 3 суу тектин атомы менен, экинчи көмүртек 2 суу тек, үчүнчүсү 2, төртүнчүсү 3 суу тектин атомы менен. Эмне үчүн? Анткени көмүртек 4 валенттүү структуралык формулада. Силер биринчи сүрөттө көрүп турасыңар, ар бир көмүртектин атому төрт байланыш менен байланышкан алардын бир байланышы көмүртектин атомдору аркылуу байланышса ал эми калган байланыштары суутек менен каныгат мына ушундай ирээтте калган бирикмелердикин жазып көрөлү мисалы кош байланыш менен байланышкан бирикмесине көңүл бурсаңар экинчи үчүнчү суутектин атомунда кош байланыш пайда болгондо эки сутеке азайды жогорудагы биринчи мисал менен салыштыргыла Екінші үшінші де CH2, CH2 осы азыр CH, CH деп жазылды. Әлем үштік байланышта дағы азайды. Төрт су азайды. Бірінші мисал мен салыштырсаңар. Бірінші мисалда CH2, CH2 олшы азыр осы C, C деп жазылды. Әнкені валент түлікті ескі байланыштың саны төрт төн аш башы керек. Анда ақырғы мисалдықын қарап көрілі. Үшіндайлы, бұл жерде дағы су саны азайып жадады. Бірақ айырмасы, бірінші-екінші су атомында. 2 суте тек 3 3-4-ді, дағы 2 су тек азайды. Ендіп, алардың жиындықталған формуласын жасысақ. Берінші де көміртектің саны 4, сутектен тектің атомын саны 10. Бұлар алкандар деп аталады. Жалпы формуласы, cnh 2 аш, екі, эн плюс 2 деп жасылады. Энді нордында көміртектің атомын санын қойып жасынар болады. Анда, цы, 4 болсын ашта екенде төртті қойсаңыр екіні төртке көйтіп сегіз екіні қошып он деп есепте аласыңар есіңерде болсын көміртектен атомдар бірдік байланыш менен байланышқанда ан мүчесі ұланады кейін жасалы c4 h8 айырмасын қарағыла c4 h 10 емес h8 болды анкені қош байланыш болған жұрда екі сутекі азайып мүчесі андың орнына n деп өзгерді анда жалпы формуласы қандай жасылады жалпы формула экиге суутеки азайып жатса анда сн аш эки эн эле болуп калат плюс экисин жазбайбыз анда алкиндердики дагы эки сутеки азайып жатат бул жерде с төрт аш сегиз эмес аш алты болуп калды ал эми алканга салыштырганда төрт суутеки аз бул учурда мүчөсү ин деп өзгөрөт үчтүк байланыш ошондуктан жалпы формуласы с н аш эки н минус эки болот анткени дагы эки сутеки азайып жатат анда диендердики алкиндри эле окшош эле Анткен жоғырда айттық төрт су теке асы екі өнді тендеп ұшындықтан жиын тұқтап 4 H6, алқа, D, N дегенде түшіндіреді. D, 2 дегенде түшіндірсі, N бұл қош байланыш дегенде түшіндіреді деме, қош байланыштан екі. Анда формуласы қандай болот. Албетте алқындық не оқшыш болады? C, H2, N, минус 2. азыр силер менен көмүртектин атомдору кош байланыш жана үчтүк байланыштарды пайда кылган учурда кандай класстагы бирикмелерди пайда кыла тургандыгы менен тааныштык булардын башка дагы гомологиялык катарларын белгилөө көмүртектин атомдун саны төрт эмес 5ке же 3 үчкө барабар болушу бар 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 мүмкүн бул учурда гомологиялык катарда кандай айырмаларды көрүүгө болот азыр силер менен биринчи гомологиялык катар деген эмне деген суроого жооп алып туруп андан кийин алардын гомологиялык катарлары менен таанышалык гомологиялык катар химиялык касиеттери окшош курамдары бири биринен саш эки тобу менен айырмаланган заттар гомологтор деп аталат анда азыр силер менен алкандардын гомологтору менен таанышалы биринчи өкүлүндө көмүртек атомунун саны бир суутек атомунун саны төрт аны жалпы формулага койсоңор эсептеп чыгарууга болот бул учурда сш төрт дагы бир сш эки тобун кошуп алса анда суутектин саны төрткө экини кошсок алты бирге бирди кошсок эки мына ошондуктан с эки аш алты деген кийинки гомологиялык катар пайда болот бул с эки аш алтыга дагы с аш эки тобун кошолу анда суутектин саны сегиз көмүртектин саны үч болот мына ошондуктан с үч аш сегиз деп жазабыз кийинки гомологиялык катарын дагы кошсок с төрт аш он деп жазылат бул заттарды кантип атайбыз азыр алкандардын гомологиялык катарындагы аталыштарына көңіл бұралы. жалпы формуласы цн ашекен, плюс деп айттық. анда көңіл бұралы. Көміртектің саны 1 болсо метан 2 болсо этан пропан бутан пентан гексан гептан октан нонан декан Көңіл Гөмір бургула Көміртектің саны 1 болгон учурда мет деген сөзгө ан мүшесін уладык ал эми көмүртектин курамында көмүртеги атом болсо эт андан кейін ан мүчөсүн ұландық. 3 болсо проб төрт болсо бут беш болсо пента алты жети сегиз тогуз он бул учурда қандай мүчөлөр ұлана тұрғандығына көңүл бургула Ең негизгиси алкандарда ан мүчөсү улана тургандыгын андағы байланыштар бирдик менен байланыша тургандыгын айтып анда азыр келгиле алкендердікі кандай аталат көңүл буралы алкендердин жалпы формуласы CNH2N болып болуп жазылат анда бул формулага туура келүүчү заттардын гомологторун атайлы биринчи метан бир эле атомы атому болгондуктан кош байланышты түзө албайт мына ошондуктан алкендедин гомологиялык катары эндин мааниси 2ден башталат анда аттарын атаганда этилен же этен пропилен же пропен бутилен же бутен мына ушундай ирээтте пентилен гексилен гептилен октилен нонилен детилен деп <mean> улана берет көмүртектин эң негизги касиети анын атомдору бири бири менен байланышып чынжырды байдағыла кыла тургандыгын карайлы көмүртектин атомдору түз <barberland> чынжыр түрүндө жайгашат мисалы бул сүрөттө силер көмүртектин атому сызыктуу жайланышып түз чынжырды пайда кылгандыгын көрүп турасыңар анда беш көмүртектин атому жайгашты ал эми ушул эле беш көмүртектин атому бутактанган чынжырды пайда кылуу менен көмүртек атомдору бутактуу жайланыша алат аны бутактандырып жайгаштыруу үчүн беш көмүртектин бир көмүртегин каалаган экинчи же үчүнчү көмүртекке жайгаштырсак көмүртек атому бутактуу жайланышат андан кийин жабык чынжырына көңүл буралы бул учурда аты эле айтып турат жабык чынжыр же туюкталат анда беш көмүртектин атомун туюктап жаза турган болсок мына цикл түрүндө байланыштырып жазабыз азыр эми булардын айырмачылыгын окшоштугун карап көрөлү баардыгында тең көмүртек төрт валенттүү бул окшоштугу ал эми айырмачылыгы алар валенттүүлүгүнө жараша канча сандагы суутекти кошуп ала тургандыгына жыйынтык чыгаралык мисалы биринчи мисалды карасаңар ар бир көмүртектин атому суутек менен байланышканда он эки суутектин атому менен байланышты бул көмүртек атому сызыктуу жайланышкан учурда же түз чынжырында ал эми бутактуу чынжырында көмүртектин атому канча суутек менен байланыша алат көңүл буралы биринчи алты суутек менен байланышты төмөн жагында байланыштарды дагы үч сутек менен байланыштырдык жана бутактанган көмүртектин атому дагы үч сутек менен байланышат баардыгы он эки суутектин атому менен байланышты демек түз чынжырда бутактуу чынжырда көмүртектин атомдору он экиден суутектин атому менен байланыша алды ал эми жабык чынжырда туюкталган учурда канча сутек менен байланыша алат санап көрөлү бул учурда он суутек анда жыйынтыктап жазсак көмүртектин атомунун сызыктуу жайланышында түз чынжырда жана көмүртектин атомунун бутактуу жайланышында же жа бутактанган чынжырында бардыгы беш көмүртек он эки суутек менен байланыша алат экен бул экөөнүн окшоштугу ал эми жабык чынжырдыкын карасаңар он гана суутек менен байланыша алат экен эмне үчүн эки суутек азайып кетти анткени ал туюкталган учурда эки суутек кыскарды бул молекулалык формулаларды карап туруп силер Екі зат пайды болды деп ойлашыңар мүмкін. C5H12, C5H10 деп. А бірақ шындығында C5H12 массасы, құрамы ұқсас болғанымен, алардың мейкиндікте түсілуші екі басқа болып тұрады. Түс-чинжир және бутақтыу чинджир деп пайда қалып жатады. Мына молекулалық формуласы, же болса аны массасы, құрамы ұқсас болгонымен, екі қасиеттері басқа болған екі басқа зат болуп эсептелетін. Бұл өкі изомерлер деп аталады. анда изомер деген эмне екендігіне жиындық шаралық. Құрамы бирдей жана молекуласының түзіліші бойынша айырмаланған, ар башқа заттарды пайда ғылу кубулушу изомерия деп аталат ал эми изомерия кубулушунун натыйжасында пайда олған заттар изомерлер болып саналады. Мұн азырсылер, құрамында 5 беш атомы 12 он эки атомы бар бирок мейкиндикте жайгашуусу түз чынжыр бутактанган чынжырды пайда кылуу менен эки башка заттын пайда кылгандыгын көрдүңөр келгиле анда азыр силер менен бутандын мисалын карап көрөлү ушундай эле бутандагы изомерлерди пайда кыла алат биринчи изомери түз чынжыр түрүндө деп айттык анда бутанда төрт көмүртектин бар экендигин эске алып анын скелетін төрт көмүртектин атомун жазып байланыштарын койдук бирок эсиңерде болсун ар кандай мисалдарды иштеген учурда көмүртектин атому түз чынжыр түрүндө жайгашкандыгынын ар кандай түрлөрүн көрө аласыңар мисалы биринчи а мисалын карасаңар бул көмүртектин түз чынжыр түрүндө жайгашкан бирок зигзаг формасында жайгашып калгандыгын көрүп турасыңар эгерде номурлап ар бир көмүртекке сандарды койсоңор анда алардын удаалаш жайгашкандыгын көрө аласыңар бир эки үч төрт ушундай эле б мисалында карагыла бул жерде г формасында болуп калды бирок көмүртектер удаалаш жайгашкан бир 2 3- 4 деп номурлоо жүргүзсөңөр түз чынжырды көрө аласыңар же болбосо в мисалын карагыла бул учурда деле ийилген формасы бирок удаалаш жайгашкандыгын көрүп турасыңар түз чынжыр формасындагы ал эми Г мисалын карасаңар алардан айырмаланып п формасында болуп турат бирок көмүртектин атомдору дагы эле удаалаш жайгашкан номурлоо жүргүзсөңөр 1, 2, 3, 4 деп номерлерді қойаласыңар. Бұна бұлардың бардығы жейіндік тап жасқанда көміртектің түс-ченжер түрінді жиол босы көміртек атомының сұзықтыу жайланышығана болып сәналады. Егер де бұлардың бардығы сұтектің атомы менен байланыштырсақ, сұтек атомының саны, төрт көміртектен атомына он суутектин атому туура келгендигин көріп турасыңар демек а б в г мисалдарын силер өз алдыңарча жазып алардын сутектен атомдорунун санын санасаңар мына ушул молекулалык формуланы жаза аласыңар с төрт ашондо бул нормалдуу бутам болуп саналат азыр силер менен ушул бутамдын бутактуу чынжырын карап көрөлү көмүртектин атомдорун бутактуу чынжыр менен жазганды жогоруда үйрөндүк бул бутактуу чынжырды силер дагы башка формада көрө аласыңар бул жерде экинчи көмүртектин атомундагы көмүртектин атому бутактанып жайгашкандыгын көрүп турасыңар аны силер мисалы а мисалынан карасаңар узун чынжырды тапканда бир эки үч деп номурлап аласыңар ал эми экинчи көмүртектин атому бутактангандыгын көрүп турасыңар ушундай эле б мисалын карагыла бул жерде дагы каалагандай ирээтте номурлоо жүргүзсөңөр болот бир эки үч деп дагы эле экинчи көмүртектин атому бутактанып жайгашкандыгын көріп тұрасыңар. ушундай эле в мисалын қарайлы бұл жерде дагы көміртектің атомдору ұдалаш жайгашып тұрады 1-2-3 деп екінші көмүртектики бутактанып жағашты. г мисалын қарағыла бұл жерде дағы 1-2-3 деп номырладық, бірақ екінші көміртектің атомы бутақтанып жағашты. көңүл бөлгүлө экинчи көмүртектин атомдорындағы бутактанган көмүртектин атомын. түзүлүштөрдүн бардығы жыйынтыктап тұрған эгерде суутектин атомдорун жыйынтыктап жасақ, с 4 h 10 болады. Бұл 2 метил пропан деп аталады. келгиле азыр силер алған алган біраз бир аз алдыдағы үчүн алдыдагы суроолорго жооп берип көрөлү кийинки суроолорго Берілген формулада қанча зат келдірілген? азыр мен сілерге бир нече заттын формуласын сунуштадым көмүртектин атомының санын суутектин атомының санын санап жиындық болот мен силерге а мисалына б мисалына в мисалына жана г мисалына көңүлүңөрдү бурдургум келет ал жердеги көмүртек жана суутек атомдорудун санын санап туруп анан жоопторду тандасаңар биринчи жооп берилген формулада канча зат келтирилген эки зат экинчи жооп төрт зат азыр силер санап жыйынтыктап бүткөн болсоңор албетте туура жоопту кабыл алдыңар го деп ойлойм мен силерге туура жоопту сунуштайын туура жооп биринчиси Берілген формулада екі зат келтірілген. Емне үшін қарап көргүлө? Бірінші формулада санасаңар көміртектің саны 4, сутектің саны 10. Б формуласында дағы C4H10. Бірок түзілушіне көңіл бұрсаңар көміртектің тіндірі 1 2 3 4 деп номерлағанда бұтақты көрә алған жоқсыңар. Демек А, Б мысалы, бұл түз ченджер түрүндө же көмүртектин атому сызыктуу жайланышкандыгын гана көрүп турасыңар бул бир эле зат ал эми в мисалын карасаңар с беш аш он эки г мисалында карасаңар с беш аш он эки бирок мейкиндикте жайгашуусун караганда буларда дагы эки с аш үч тобу бутактангандыгын көрүп турасыңар экөө тең мына ошондуктан с төрт аш он с беш аш он деген гана эки затты көрө алдыңар азыр силер менен эл номенклатура боюнча алкандарды атонын эрежеси менен таанышалык номенклатура боюнча атоодо радикалдар деген түшүнүктөр кездешет радикалдар бир валенттүү бөлүкчөлөр деп аталат мисалы алкандардын өкүлү метан формуласы CH4. Егерде эгерде бир атомын атомун алып салсак анда CH3 деп жазылып астында суутектин ордундагы бош байланыш сызыкча менен белгиленет метан деген мүчөсүн ил мүчөсүн алмаштырып метил деп жазабыз ушундай эле этандыкы c эки аш алты бир сутектин атомын алып сызыкчаны коюп жазабыз мүчөсүн ан мүчөсүн ил мүчөсүнө алмаштырсак этан эмес этил деп жазылып калат мына ушул сыяктуу калган гомологиялык катардагы радикалдардын аталыштарын өз алдыңарча жазып алсаңар болот дагы бир эрежеге көңүл буралы заттарда бірдей бөлүкчөлөрдүн саны болып қалса, мысалы метил радикалынан же этил радикалынан экөө 3, төртөө болып қалса, анда төмөндөгүдөй эреже ережемен атайыз. Мысалы 2 болып қалса, ди деген мүшені, 3 болып калса три төрт болса, тетра пента деген сөздермен менен улантабыз азыр силер менен көмүртектин атомун сызыктуу жерде 5 көмүртектин атом тұрады. келгиле метил тобу ар кандай санда жайгашса кантип атайбыз экинчи көмүртектин атомунда мына сш үч жайгашты анда экинчи номурду белгилейбиз эки метил деп аталат же болбосо үчүнчүдө да жайгашып калса анда эки үч деп эки санды жазып ди метил деп атайбыз эгерде төртүнчүдө да бар болсо анда эки үч төрт деген үч санды жазып алып андан кийин үчтү три метил деп атайбыз же болбосо 3-ші көміртекте азыр 2 метил радикал жайғашқандығын көріп тұрасыңдар. Анда бұл очерда 2, 3, 3, андан кейін 4 деп тұрып, метил деп атаймыз. Делгеленде, қалған көміртектің атомдарын сутек менен валенттілігін толықтап жазалдағы, алдағы заттың атын атап көрейік. 2, 3, 3, 4. Бұл жерде 4 санын белгіленді, анткене 4 метил радикалын көріп тұрасыңдар. Ошондуктан деген сөз түладык ал эми аты метил эң аяғында 5 көмүртекти көрүп турасыңар ошондуктан пентан деп улап коесуңар эки үч, үч үч төрт тетра метил пентан деп аталат биз силер менен бүгүнкү сабактын жүрүшүндө алкандардын изомерлери менен танышып, аларды атоодогу айрым гана эрежелерди токтолуп карап көрдүк ушул сыяктуу эле алкандарды атоодо дагы қандай эрежелер керек экендигин окуу китебиңерден карап аларды өздөштүрүп алсаңар болот ал эми алкин алкадиендерди атоодо дагы кандай эрежелер бар болду экен булардын айырмачылыктарын салыштырып өз алдыңарча жыйынтык чыгарганга үйрөнсөңөр анда эмесе силерге бөлүнгөн убакыт ушуну менен аягына келип жетти кийинки сабакта жолугушканга чейин саламатта тұрғыла.